Эмне арзаныраак машиналарды тартайын десем, ээлери жок. Жөн эле кагазында маалымат жазып койгон. Ошондуктан азыр видеодо айтып кеттим эле башында, эгер машиналар чыкса тартып коем деп чыгып атат, бирок ээлери жок. Ал баасын билбесе кызыксыз эле болуп калат. Ошондуктан могу машинага кайрылалы Volkswagen Bora 2001, объему 2, телефон номерлери байкалбай атса 776 84 84 85, коробка автомат. Баллондору мынандай дисктей экен. Ички салонуна кайрылсак, 4 айнек тең электростекло подъемникте, подлокотник бар. Пробеги 158808 километр. Айтылыш баасы 150 000 сом. Mercedes Benz 210-чу кузовта седан E-класс, комплектация Элеганс. 1999, объему 3.2, коробка автомат, телефон номерлери эсин. Баасы 200 канча деп? 345 000. 340 000, а? 5000 доллар же 340 000 сом. 340 000 сом. Honda Accord 1999, объему 1.8, коробка механика, баасы да жазылып турат, 250 000 сом. Телефон номерлери эсин. Так, ички салону. Американецтер ушунда болот да? Эме, англичан да. Англичан. Е, газда жүрөбү бу? Жок. Но газовый. А, алып ташталган. Өз эмне бар беле мурда? BMW 5-нчи серия, да? 1992, объему 2. О, кагазын кичине тартып коёюн да өзүңө. Телефон номерлери 702 99 81 59. Люк бар экен. Баасы канча деп атасың? Баасы 160. 160 000 сом. Мына ички салону. Opel Vectra. Дагы бир кайталап коеюн. Токсон миң сом. Volkswagen Golf. Golf 3. Объему 1.6, баасы да жазылып турат, 100 000 сом. Дагы бир Golf 3, бул универсал да кузов. 1995, объему 1.8, телефон номерлери байкалбаса 558 22 62 28. Люк бар экен. $200 000 сом деп атат. Билбейм, эми кымбат арзанын өзүңүздөр таразалайсыздар. Пробеги 373 000, 31 километр. Honda Tornado. Боло турган баасы 270 000 сом. Башында эле айтып кетейин. 2002, объему 1.8, телефон номерлери эсин. Арка жагынан да бир көрсөтүп койлу. Эми кезек Nexia'ларга келди. Бул жактан Nexia 1, Nexia 2 деп жана чыкса Lanos'тор да тарканча кетемин.
видеолорду көрүңүздөр, класс басып комментарий жазганды унутпаңыздар. 100 000 подписчигибиз болгондо биз эң активдүү биздин көрүүчүлөрүбүздү аныктап, комментарийлерди окуп, ошолорго белектерибиз бар. Андыктан шашылыңыздар. Азыр биздин подписчиктерибиз 85 000 жакындап калды. Биринчи Nexia 2'den баштайын. Алдында кошумча мындай туманниктер коюлуп тур. Мындай LED диске баллондору зимний экен. 2010 объему 1.5, телефон номерлери жакшы байкалбай атса 774 54 83 72. Айтылыш баасы 180 000 сом деп атат. Гидравлика электропакет деп атат комплектациясына. Nexia 2 2010 объему 1.5, телефон номерлери эсин 774 54 83 72. Айтылыш баасы 170 000 сом деп атат. Nexia 1 2007 жылы, объему 1.5, мотор простой, телефон номерлери эсин 150. Баасын канча дедиң эле? 150. Айтылыш баасы 150 000 сом. 4 айына тең электростеклоподъемникте. Кондиционер бар экен да? Бар, кондиционер бар. Ага. Гидравликач? Гидравлика да бар. Жакшы. Өз ээси айтмакчы, полный комплектация деле экен. Канча? 150. Жок, канча күн болду келгенде? 18 күн болду. 18 күн болуптур. Россиядан келет да эми булар, а? Связь берген, ушул жерде. Кеми болот, а? Кеми болот. Nexia 2 жылы 2012, объему 1.5, телефон номерлери эсин. Ички салон тартып берейин. Айнектер жөн эле механический көтөрүлөт. Простой эле комплектацияда экен, а? Кондиционер жок экен, а? Так, айтылыш баасы 170 000 сом. Кийинки Nexia. Nexia 2 2008, объему 1.6. Телефон номерлер жокко? Телефон номер айтып беребиз. Ага, болду, азыр айтып коесуңар. Баасы канча болуп атат? 180 000 сом айтылыш баасы. Телефон номер? 56 гана. 556 32 12 62. 32 12 62, а? Nexia 2. Мындай литейдистерде баллондору, объему 1.5, жылы 2009, телефон номерлери гидравлика бар, а? Так. Баасы канча дедим? 160 000 сомдо атат. Айтылыш баасы. Ички комплектациясы жөнөкөй эле экен. Айнектери механический эле көтөрүлөт. Урматтуу көрүүчүлөр, мына көрүп турганыңыздардай машина жок эле эсе. Болгон ушул эле болуп атат. Салам алейкум. Ланосту канча деп атасыңар? 90 000 сом. Ланос 1, а? Ланос 1. Автосервис
1997 Habiyomu 15 telefon nömirleri esin. Lanos. Lanos 1 ve C2. Lanos 2 iken. Yekiming 1, Habiyomu 1-6 telefon nömerler görünüp durat. Aytılış bağısı 120 000 somda otuşat. Esi anday litre cisteken balondoru 4 ayna eten elektростеклоподъемникте сиденьялар ушунда абалда. Так, кондиционер бар же жок бу? Бар экен кондиционер. Пробеги 192563 километр деп көрсөтүлүп турат одометринде.